Учат быстро и сильно. Кетти, разминканы баштайбыз, балдар. Боковой часть, бокс кетти. Разминканы айдайбыз. Ошол Айпери, Мээрим эжелерге окшоп, Кыргызстандын желегин желбиретүү жана чемпион болуу. 2 жума машыгып, үчүнчү местоны, үчүнчү орунду, коло медаль утуп келгенден кийин, анан эми ошо кызыгуусу бар экен, кыздын шагы сынбасын деп, баардыгы макул болду. Бери карайбыз. Сейчас вольный бойда. Балдар, можно дальний дистанцияда, а можно ближний дистанцияда. Кааласаң биринчи номер болуп бар. Кааласаң экинчи номер, да? Разный сторону, да? Постоянно иштегенде через уклон. Кыргызстан элин, Кыргызстан желегин көтөргөнү жана Кыргызстан спортчуларын чыгарганга аракет кылабыз. Биз эле өзүбүз мынтип жөн отурбастан, ушу олимпиадалык спортторго барып, улуттук оюндарыбызга барып, өзүбүз деле биз катышып, балдарга күч кубат берип, колдоп, ушул колдоо көрсөтүп жүрөбүз ушу. Кетти, разминканы баштайбыз, балдар. Боковой часть, бокс кетти. Разминканы айдайбыз. Кол, бут ордуна турат. Давай, давай, айдайбыз, айдайбыз, балдар. Руки на место. Обратную сторону. Обратную сторону. Раз, два, раз, два. Два шаг. Раз, два, раз, два. Руки на место. Раз, раз. Раз, раз. Крестик давай, кетти. Кетти, давай, крестик. Крестик, крестик, еще. Еще скорость. Крестик. Обратную сторону. Обратную сторону. Бизде каждый день тренировка. Каждый день соревнованияга жакын маалда бизде два раза в день тренировка болот. Калган күндөрү да эрте билем бир маал тренировка болот. Сейчас каникул маалында эки маал кылып атабыз тренировканы. Мектеп маалында бир маал болот. Каникул маалында сейчас эки маалдан каждый день у нас тренировка. Жаралыш колуна чыкканыбыз, биз азыр биякта чистый природага чыктык. Таза аба биякта, чистый воздух биякта. Мамлекет тарабынан азыр бизде колдоолор, кудайга шүгүр, азыр жакшы болду. Бизде мына азыр төрагабыз Бекдөөлөт деп төрагабыз азыр бизге анча шарайыттар жаратып берди. Анча условияларды бизге кылып берип атат. Мына балдарыбыз Азияда балдарыбыз мына Азияга дагы анча мамлекет тарабынан акчалар бөлүп, эмнелер кылып берип атат. Сыйлыктар берип атат азыр. Жакшы карап азыр төрагабыз, кудайга шүгүр, жакшы эмне кылып бизге көңүл буруп атат азыр. Өзүңөр көрүп атасыңар, өзү дагы тренировканы кылып, молодец, еще жардам берип, тоже ошондой мотивация берип, балдарга ошондой эмне кылып, колдоп, дайым эмне кылып атат. Молодец, сүйүнүп атабыз ошондой келгениге, өзү каждый день келип, жаш дебей, чоңдой баардыгына бир сый урмат көрсөтүп, жакшы баардык балдарды кыйналган болсо ошолорго жардам берип, эмне кылып атат азыр бизди төрагабыз, ошондой жакшы эмнелер көрсөтүп атат азыр. Выше подними, еще выше. Чуркайбыз. Тезирээк, Шер. Вот так, Айбарс. Молодцы. Тезирээк айдайбыз, балдар. Чурка, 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 чурка. Чуркадык, балдар. 1,5 минута. Тезирээк, эй, айда. Чурка, чурка, чурка. Бул спортко келгениме 5 ай болуп калды. Жакканын себеби, мен Айсулуу Тынбековаларды көрүп, ошолордой чемпион болгум келип, анан кийин ошонун артынан жагып, бир спортду алып кетейин деп ушуга келип токтодум. Менин максатым ошол Айпери, Мээрим эжелерге окшоп, Кыргызстандын желегин желбиретүү жана чемпион болуу. Мен бул спортко үйдөгүлөргө айтпай келгенмин. Мен өзүм башында волейбол ойночумун, бийге барчумун. Мындай аларды алып кете албадым да, анан келип үйдөгүлөргө айтпай, эми ушул спортко токтолоюн деп чечтим. Анан 2 жума тренировка кылгандан кийин эле республикага кеттим. Республикага барып, үчүнчү орунду алып, призер болуп келдим Кыргызстан чемпионат республикасында. Үйдөгүлөр каршы болбой калды? Анан үйдөгүлөр каршы болбой. Бокска келгенде негизи биз билген жокпуз, бизге айтпай келиптир. Анан 2 жума заниматься этип, анан агайына баягы эмелери, техникалары жагыптыр дагы, сразу эле 2 жума машыккандан кийин Бишкекке алып барам деп калыптыр да. Аны дагы биз билбейбиз. Сизди менин мугалим чакырып атат десе, мен мектеп эми жабык болсо, кайдагы мугалим чакырат деген ой менен, анан жүрө берсеңиз билесиз, мен күбөлүгүмдү алып алыңыз деп ошондой деди да. Анан күбөлүгүн алып келсек, уже булар Бишкекке дайындалып калыптыр. Анан мен шок болуп калдым. Агайын айттым, бул эми келген болуптур, эми 2 жума келиптир, 2 жумада бул кандай барат? Хотя 6 ай заниматься этсин, машыксын, анан кийин барсын десем, жок, бир жыл машыгып жүргөндөй эле эмелери аябай жакшы экен, техникалары өтө жакшы экен, иштей турган кыз экен, жолун тоспоңуз, эже, деп агай суранды. Анан мейли, эми барса барып келсин, эми катардан калбай, шагы сынбасын дедик. Анан кетишти, узатып калып калдык. Анан 2 жума машыгып, үчүнчү местону, үчүнчү орунду, коло медаль утуп келгенден кийин, анан эми ошо кызыгуусу бар экен, кыздын шагы сынбасын деп баардыгы макул болдук. Ошодон бери азыр эми бир айдан бери такай машыгып атат. Бери карайбыз. Сейчас бой не бойда. Балдар, можно дальний дистанцияда, а можно ближний дистанцияда. Кааласаң биринчи номер болуп бар. Кааласаң экинчи номер, да? Разный сторону, да? Постоянно иштегенде через уклон, через шаг, через блок, блок, да, алдап, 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 показал через шаг, үч, төрт, беш, иштейбиз. Уктуңарбы? Угуп аткан обязательно ар бир блок менен, да, через уклон, алдап кой, алдап кой. Да, только тутта иштейбиз. Пара алмашка. Всё, там, такой кочек. Там, вот такой тут, вот так, всё. Я пришел на бокс в 2016 году. Я хожу на бокс уже 6 лет. Мне нравится в боксе том, что это мощный спорт и то, что учат быстро и сильно. В будущем я стану чемпионом Кыргызской Республики и буду покорять все вершины. Олимпиадалык оюндарга барып, биринчи орун алып, эмне дегенде, бул олимпийский вид спорта болгон үчүн алтын медаль алганы неме, мечтам бар эле, ошол үчүн бул спортко келгем. Чемпионат Кыргызстанда 2021де биринчи орун алдым жана Азия оюндарында үчүнчү орунга ээ болгом жана көптүк эл аралык турнирлеринде биринчи орун алгам. Буюрса, олимпийский алтын медаль ээ болгон максатым ошол жана олимпийский чоң ареналарга чыгып, профессиональный чемпион болгонго аракет кылам. Максатым ошол: Кыргызстан элин, Кыргызстан желегин көтөргөнү жана Кыргызстан спортчуларын чыгарганга аракет кылам. Мурат Алтыбаловичтин Ош шаарына салым кошкону чоң. Буюрса, жакшы биздин республикалык чемпиондорду чыгарып келатат, азиялык, колундагы окуучулары чемпионат мира барып катышып келатат. Биз эле өзүбүз мынтип жөн отурбастан, ушу олимпиадалык спортторго барып, улуттук оюндарыбызга барып, өзүбүз деле биз катышып, балдарга күч кубат берип, колдоп, ушул колдоо көрсөтүп жүрөбүз. Ушу Ош шаарынан олимпиадалык чемпион чыксын деп бар күчүбүз менен өз иштеп жатабыз. Мына биздин зал ушул залда балдарды мына машыктырып атабыз азыр. Кудайга шүгүр, мына залыбыз жаңыланып калды. Директорубуз, жаңы директорубуз мына Усманов Абдалин деп агайыбыз ушул жерге директор болуп келди. Ошо агайыбыз мына залдарды жаңылап, бүт условияларды ушу боксерлор үчүн, ушу биз үчүн, ушу Ош шаарынын үчүн дагы мына төрага менен бирге биригишип, ушу залдарды чырайлуу кылып көтөрдү. Ошо директорубузга даже чоң рахмат айтабыз, потому что бизге условияларды кылып берип, даже мына мынакта жатаканаларга чейин, балдарга ар бир питанияларга чейин кылып берип атат. Ушул залда мына атактуулардан чыккан биздин Алмазбек Райымкулов, Кудай буюрса, мына ошолорго окшоп келечекте ушу балдарды биз дагы мына ошолорго окшоп, ошо байкелерге окшоп ушу балдарды чыгарабыз деп аракет кылып атабыз. Ушу жаңы залыбызда олимпийский чемпион, чемпион мир деп ниет кылып, ошондой балдарды чыгарабыз деп үмүт кылып атабыз. Балдарды ошо кечээ күндүз иштеп атабыз. Бул залда ар бир улуттун өкүлү бар. Баардыгыбыздын максатыбыз азыр бир эле. Потому что бул залда баардыгыбыз бир болуп, агайлар болуп, бир иштеп атабыз. Ушул Кыргызстаныбыз үчүн, ушу флагыбыз үчүн олимпиада, чемпионат мирада, чоң рингдерде мамлекетибиздин намусун коргоо, туубузду бийик көтөрүшкө аракет кылып атабыз. Кудай буюрса, Алладан сурап иштеп атабыз. Кудайым берет, аракет кылсаң берем деген эмнеси бар. Кудай буюрса, ал алдында. 2024 бизден дагы балдарыбыз ушу Ош шаарына олимпиадага чыгат деген, чыга турган балдарыбыз бар. Кудай буюрса, 2024 биз ишенебиз, Кыргызстаныбызды флагын көтөрөт деген балдарыбыз результаттар кылып келет деген ойдобуз. Болду, аты жөнүңөрдү, фамилияңарды айтып калгыла. Адылжан уулу Мурат. Адылжан уулу Мурат, э, болду. Адылжан уулу Мурат, ушул залда тренери. Башка тренерлерди эми айтып коеюнчу, бирөө. Анан ушул залда иштей турган агайларыбыз бар, даже бизди чоңойтуп келген, воспитание кылып келген агайларыбыз бар. Мен дагы өзүм Валентин Федорович Прибыловичта тренировка кылганмын. Даже буякта азыр мына Амир агайыбыз бар, бизге анча жаштыгыбызда бизге көп нерселерди үйрөтүп келди. Турдал Оморович бар, мына старший тренер агайыбыз бар. Буякта дагы Владиславович Галин агайларыбыз бар. Кудайга шүгүр, көптөгөн агайларыбыз бар. Ошолорду колдон биз дагы воспитание алып, ушу агайларыбыздан алган нерсебизди ушу балдарга үйрөтүп атабыз биз дагы. Ошолорго чоң чоң рахмат. Болду.